Семетей уактылуу ооруканасы өлкөдөгү эң ири жугуштуу оорулар ооруканасына айланат. Уактылуу оорукананы 1000 орунга ылайыкташтыруу мерчемделүүдө. Мындан сырткары клиникалык диагностикалык ПЧР жана бактериялык лабораториялар ачылат. Теманы кенен кабарчыбыз Салбат Эркетаева улантат. Кыргызстан боюнча эң чоң убактылуу оорукана бул Семетей обсервациясы. Өлкөдө илдет катталганы 700-гө чукул керебет орун даярдалса, 1,5 миңден ашык жаран дал ушул жерде дарыланып, сакайып чыкты. Эми бул обсервацияда толуккандуу жугуштуу оорулар бейтапканасын негиздөө максатталып жатат. Бул обсервацияда негизи ушу биздин жарандарыбыз дарыланып атат. Мына азыркы убакта биздин жарандарыбыздын дарыланып аткан жарандарыбыздын саны дагы төмөн дөдү. Бул жерге азыр бул жерде болгон жарандарыбызды биз мына шаардагы больницаларга которобуз. Анан ошол эле убакта биз мына азыр пландаштырып атабыз, план түзүп атабыз. Ошол пландардын негизинде ушул бул азыркы обсервацияда мына Семетей обсервациясында иш чара алып барылат. Негизделе турган инфекциялык ооруканада бардык медициналык аппараттар камтылган лаборатория түзүлөт. ПЧР жана бактериологиялык лаборатория камтылып, жугуштуу оорулар бейтапканасына шайкеш келтирилет. Мисалы биз мына чоң эле лаборатория ачкан атабыз. Бул лабораторияга керектүү жабдылар аябай эле көп керек болот. Бул боюнча мына өкмөттүн деңгээлинде биз сатып алуу процесстерин жүргүзөбүз. Семетейде ачыла турган оорукана өлкөдөгү эң чоң жугуштуу оорулар ооруканасы болот. Албетте бардык шарттар менен. Учурда обсервациянын кайсыл корпусунда кандай бөлүм жайгаштырылары боюнча кыргыз медиктерге орусал кесиптештери көмөк көрсөтүүдө. Сейчас мы определяемся, в каком корпусе будет находиться центр. Азыр биз кайсыл корпуста борбордук клиникалык диагностикалык лаборатория жайгаштырууларын караштырып жатабыз. Ал жакта жалпы анализ, кан жана биохимиялык анализдер алынат. Мындан сырткары ПЧР лабораториясында кайсыл жерде ачсак деп тактап жатабыз. Эгерде бул обсервацияда ачылбаса, анда материалдарды Бишкекке жиберүү каралат. Здесь в заборных пунктах. И транспортировки данного биоматериала уже в лаборатории города Бишкек. Жугуштуу оорулар бейтапканасы 1000 орунга ылайыкташтырылат. Айта кетсек, бейтапканада 50 орундуу жандандыруу бөлүмү бар. Мындан сырткары борборлоштурулган кычкыл тек киргизилген. Салбат Эргетаева, Мээримбек Кошалиев, ЛТР Чүй облусу.